Самчыбек Ташиевди колдойбуз. Ошон үчүн бардыгыбыз Самчыбек Ташиевди колдойбузбу жигиттер? Колдойбузбу? Булардан бөлөк эч кимдин бизге кереги жок. Ушулар бизге кан болуп, ушулар бизге башчы болуп Кыргызстанды өнүп турат деп ишенебизби? Ишенебизби? Ар дайым биз ушуларды көздүн карагындай сактайбызбы? Kırgızstan tınç bolsun, Kırgız memleketi önügü ösörsün. Oşoga biz Samчыбек Ташиев көмөк көрсөтүп салым кошобузбу? Кошобуз! Митингчилерден бир аз арыла түшкөн Бишкек кайрадан чогулган элди тосуп алууга аргасыз болду. Жеңиш аянтындагы өчпөй сотко өлкөнүн бардык облустарынан жарандар чогулуп, элди чагымчыл аракеттерге алдырбоого чакырышты. Могу жанагы фейк деген бир балясы бар экен, фейкпи эмнеси ушакчылардан дагы өтө жаман экен. Оны ончактысы биригип алып эле Кыргызстандагы болуп аткан, өлкөдөгү болуп аткан нерселерди тескери жагынан элге информация берип, элди башка жагынан ойлондуруп атышат. Мисалы Кыргызстандын келечегин ойлобогондор деп айтсам жарашат да негизи. Ошондой адамдар соцсеттерде аябай көп жаңылыктар болуп атат да. Самчыбек Кыдышаевдин жасап аткан иштерине жакшы көмөк кошмокчубуз. Ошон үчүн азыр мен жанагындай фейсбуктарга чыгып аткан, инстаграмдарга, негизи эле соцсеттерге чыгып аткан фейк элдерди туура эмес жолго салуу боюнча азыркы жасалып жаткан, мамлекетибизде жасалып жаткан жакшы идеяларга каршы чыккан элдерге кайрылат элем. Ушундайларга бөгөт коелу. Жанагындай чагымчыл иштерге ишенбейли. Ишенген эмебиз ушул Ташиев байке менен Садыр байке калды надеждабыз. Башка эмне кайра эметип атат да. Эми башка эмне ал эл бузукулар бузуп эле мына эл бизде жеңил ой келебиз да кыргыздарчы. Сразу эле кеттүү бир жерин кыркып киргизтүү, ушундай болуп кеттүү деп ишенчекпиз да мындайчы. Эл бузарлар эметсе мындай кыргыз элиме кайрылып кетмекмин, ошо терең ойлонуш керек да. Терең ойлонбой эле бизде поверхностно эметип эле мындай. Могу эмнеге политика деген бул чоң нерсе да. Аны биз түшүнүшкө мына акылыбыз жетпейт да. Анан бирөө бирдеме деп коюп эле минтип эле ага мына ойлуу кыргыз элим. Биз дагы могу жаштар мына биз аягына чейин туруп беребиз, буюрса колдойбуз. Самчыбек Кыдышаевич мына ушул акыркы өлкөдөгү кырдаал боюнча өзүңүздүн пикириңизди билдирип койсоңуз. Саламатсыздарбы, урматтуу Укамбас Кесинчу. Мен укам болсоң, onun үчүн акча таппай атабыз. Элде чуркап турсунчу бул дагы. Ассаламу алейкум, урматтуу кыргыз элим, мен Кубанычбек кызы Кымбат. Мындан алдында силерден жардам сурап кайрылган элем. Уулум Мухаммад 5 жашта, азыр баса албайт, ошо жол кырсыгынан улам ушундай абалга түшүп калган. Мындан алдын 3 жол операция болгон башында. Азыркы учурда башында аппарат менен жашап жатат. Силерден суранарым, ушу баламдын операциясына жардам берип кетүүңүздөрдү өтүнөм. Берген жардамыңыздарды алып атабыз, Аллах разы болсун барыңыздардан. Көптү көрсө көл болот дейт, ушу балам басып кетүүсүнө себепкер болуңуздар. Балам да бутуна туруп, өз алдынча мектепке барып, өз алдынча ойношун каалайм. Мен баламды көрүп жүрөгүм ооруйт. Бизге азыркы учурда $45,000 акча каражаты керектөлүүдө. Бизде андай сумма жоктугунан улам аргасыздан кайрымдуу кыргыз элимен жардам сурап кайрылып жатам. Бизге кайрымдуулук кылам деген инсандарга өзүмдүн атымда банк ачылган. 3197 кымбат К деп чыгат. Ошо Россия өлкөсүнөн котором дегендерге Сбербанк 3097 Нурбек деп чыгат. Ал дагы өзүмө караштуу. Аллах таалам баарыңыздардан разы болсун. Берген жардамыңыздарды алып жатабыз. Тинькофф жок. Көрчүлөр, өзүңүздөргө жакшы белгилүү болгондой, мына акыркы маалдарда мамлекетибизди кырдаал өтө корчуп кетти. Кайрадан ушу мыйзамдуу талак алып келип, ушу мыйзамдын негизинде гана аракет кылайлы деген үмүтүбүз бар. Жана ошону гана жасап атабыз. Биз бир дагы мыйзамсыз иш жасаган жокпуз. Ошондуктан бүгүнкү күндө бардык иштер мыйзам чегинде болуш керек. Ошол эле мезгилде биз мыйзам чегинде жүрүшүбүз керек, мыйзам чегинде аракет кылышыбыз керек. Жана ошо кайтышыбыз керек деген маалда көптөгөн саясий күчтөр, кээ бир партиянын өкүлдөрү, мына Сурабалдиева, эми ар түрдүү ушактар таратып атышат. Жана башкаларды айтып атышат, ал маселе калп. Мунун бардыгы провокация. Ошондуктан азыр
мыйзамдын чегинде гана аракет кылышыбыз керек. Ар түрдүү топторго бөлүнбөстөн, провокацияларга бөлүнбөстөн, бири-бири менен чабышпастан бир мамлекетти сактап калышыбыз керек. Эгер мунун бардыгын чогултурса, коомубуз мындан да жаман болуп жарылышы мүмкүн. Ошондуктан мен кыргызстандык мекендештерибизге баарына кайрылып кетемин. Баарыңыздарга, ар бириңиздерге Кыргызстан керек болсо, ар бириңиз аракет кылыңыз. Ар бириңиз аракет кылыңыз. Кылган аракетибиздин бардыгы мыйзам чегинде болушун каалайт элем. Биз сөзсүз түрдө тил табышабыз, сүйлөшөбүз. 5-6 саясатчы болобу же бир активисттер болобу чыгып алып эле баягы кечки кемчиликтерди айтып, бул мынтип калган, тигинтип калган деп баягы адамдын аброюна шек келтирген сөздөр менен дагы каралоо иштери башталды да. Анан мен ойлойм, мага Камчыбек Ташиев көңүл деле бурган жок бул жаманатты кылгангачы. Себеби дегенде эми ошол 5-6 киши чыга калып эле Ташиев жаман десе жаман болуп кетпейт да. Анын кылган иши бар, 5 жылда жасаган эмгеги бар. Аны коомчулук бүгүн көрүп турат, билип турат. Ошолорго дагы соцсетте жазган постторуна эл, ошол журт, ошол Ташиевдин жасаган эмгегин билгендер жоогун кайтарып атат бүгүнкү күндө. Анан ошого мен айтарым да, негизи бул соцсетте каралап койсо эле Ташиев жаман болуп кетпейт. Кудай буйруса, ал кишинин ошо азыркы президентибиз Садыр Нуркожоевич менен экөө биргеликте, мен ойлойм, мындан ары дагы азыркы жасаган иштеринен дагы мындан дагы жакшы, мындан дагы өнүккөн Кыргызстанды биздин келечек моунга калтырып кетет деген менде терең ишенич бар. Эми бул жерде жалпы коомчулук өзү деле көрүп турат да. Баягы эми жаштар дейбизби, анча-мынча активисттер бул соц тармакка кирип эле бир өнөкөткө айландырып алышты да. Ушул кишини мен ойлойм, бул себеби дегенде ушул 5 жыл ичинде Ташиев, Камчыбек Кыдыршаевич эбегейсиз коррупция менен күрөштү да. 35 жыл болуп калды эгемендик алгандан бери. Эмне деген мамлекеттин менчик жерлерин жеке менчик жактарга өтүп кеткен. Ошолордун бардыгы мамлекетке бүгүн менин билишимче 2000ден ашык объектилер мамлекетке кайтарылды. 300 миллиард сомго чейин, мен билишимче ушундай да, 300 миллиард сомго чейин бул бюджетке түштү. Ошол эле коррупционерлердин эсебинен. Ошол криминал менен болгон күрөштө, эми бул Кыргызстандан ошол криминал менен болгон күрөштү ошол Борбор Азиядагы өлкөдөгүлөр дагы ошол менен биз да ушинтсек болот экен, биз да мынтишибиз керек экен деген жагдайлар болду да. Анан ошонун негизинде бул киши кызматтан кеткенден кийин эле бар да ошолор азыр деле, ошол коррупционерлер деле бар, ошол криминал чөйрөдө жүргөндөр бар. Ошолор балким бул кишинин кетишин каалап күтүп жүрүшкөн. Анан резко бул коомчулукка баягы жаман көрсөтүү максатында жанагындай иш-чаралар болду албетте. Бирок биз деле, сиз деле бүгүн коомчулукта элди аралап жүрөбүз да. Бүгүн ошол Камчыбек Ташиевдин авторитети дейбизби, ошол кишинин эмеси элдин арасында жогору. Алар тескерисинче, алар жамандаган сайын эл тескерисинче баягы коомчулукта анын баягы фанаттары дейбизби, анын эмелери мындай көбөйүп баратат. Кайрачы тескерисинче. Бул эмнени айтат? Бул ошол каралагандар эле каралап койсо, эле элдин бардыгы ойлоп, ишенип, бул киши ушундай экен деп калбайт. Себеби дегенде 5 жыл ичинде иштер жасалды, конкреттүү, көзгө көрүнөрлүк. Ошол эле мына да чек араны дагы айтпай кетип. Мына чек ара бул 30 жылда бизде сквозняк болуп эле отурганбыз да. Өзбекистан менен, Тажикстан менен көйгөй бар эле да. Анан эми ошону чечиш керек да. Ошолар батынып, ошол президентибиз Садыр Нуркожоевич менен Камчыбек Кыдыршаевдин экөөнүн биргеликте аракетинин негизинде бул чек ара маселеси бүгүнкү күндө чечилип, ошол делимитация, демаркация иштери ушул 26-жылы аяктайт деп азыр күтүп атабыз. Буйруса, эми чек ара чечилгенден кийин биздин экономикабыз дагы өнүгүшү бат болот. Баягы коңшуң тынч болсо, сен тынч дейт. Ошон үчүн биз ошол кошуна мамлекеттерибиз менен мындан ары тынчтыкта өмүр сүрүп, өнүгүп кете беришибиз керек деп ойлойм. Эми бул жерде бул
баягы бул эфир ошол кишиге эме болгондон кийин мен айтат элем да, жана башында деле мен айтып өтпөдүмбү? Бул кишини жаманатты кылуу бул атайын уюштурулгандай да. Мен буга чейин деле айтып келдим, 3-чү күчтөр болушу мүмкүн деп. Себеби дегенде бул эки кишинин ынтымагы ушундай ыдырап кетсин деп күткөндөр миңдеп саналган да. Алар кимдер? Мен жана башында айтып өткөн ошол эле 30 жыл өлкөнү тоноп, менчиктеп алган, жеп көнүп калган, бала чакасы менен, үй бүлөсү менен жеп көнүп калган кузгундар бар да. Ошолор бүгүнкү күндө койгон ушу эки досту, эки ошо тандемди ыдыраттык деп булар бүгүн ойлошуп атат да. Анан ошонун негизинде каралоо иштери ушунчалык көбөйдү. Бирок көпчүлүгү бул негизсиз да. Же бир таянар фактысы жок. Ушул ушундай экен, мындай экен, тигиндей экен. Эми мунун бардыгына баа бере турган мамлекет бар. Ошол эле укук коргоо органдары бар. Бардыгы өз убагында келгенде такталып, иргелип, ошол коомчулук билет. Коомчулук бүгүнкү күндө күтүп атат муну делечи. Бирок күткөнү алардын ошол президентибиз Садыр Жапаров менен Камчыбек Ташиевдин экөө мындан ары дагы биргеликте мамлекетибизди эришаркак башкарууга алып кетсе. Алар ишеничти, 5 жыл көрдү да. Себеби дегенде буга чейин деле канча деген президенттер шайлады, канча деген жогорку кеңештер келип атат, алмашып атат. Бирок элдин ишеними бүгүнкү күндөгүдөй болгон эмес да. Мисалы, көбү кеткен отставкага буга чейинчи. Көптөгөн баягы укук коргоо органдарында иштегендер кетишкен. Бирок артында мындай эл журт баягы резонанс болуп, коомчулук, ошол эле социалдык тармактарда мынчалык будуңчаң болгон эмес да. Бул дегеннен эмнени айтсак болот? Бүгүнкү күндө ошол Камчыбек Ташиевдин эл үчүн, жер үчүн ошол президент Садыр Жапаровго дагы көмөктөшүп, биргеликте ушул саясатты алып кеткенди негизи да. Мисалы азыр акыркы 5 жылда биздин тышкы саясат деле. Ошол эле мисалы Америка Борбор Азия, Европа Борбор Азия, Кытай Борбор Азия, Япония Борбор Азия, Евразес Борбор Азия. Ушундай сырткы саясатыбыздагы бүгүнкү күндө туура жолго түштү да. Бунун негизи эмнеден айтсак болот? Себеби дегенде ошол мамлекетте тартип орноп келатат. Ошол эле президент сырткы саясат менен алек болуп атканда ички мамлекеттин коопсуздугун, ошол эле чек ара маселесин, башка маселелерди Камчыбек Ташиев ошол президентке жардам берип, ошонун негизинде бүгүнкү күндө ушул мамлекетибизде ошол соц объектилерибиз, мектептерибиз, бала бакчаларыбыз, больницалар, ооруканалар бүгүнкү күндө көрүп атабыз. Азыр мамлекеттик республика боюнча бардык жерлерде салынып атат. Ошол эле биздин жолдорубуздун абалы кандай эле. Бүгүн ошол региондорубузда ички жолдорубуз, эл аралык маанидеги жолдорубуз дагы бүгүнкү күндө жакшы жагына болуп келатат. Бул эмнеден болду? Бул ошол биздин экономикабыздын алдыга жылышында. Жана мен башында айтып өткөндө аз да кайталап өтөйүн. Ошол ичип жегендерди, коррупционерлерди тыйганы, ошол менчиктешип кеткен объектилердин баары мамлекетке кайтышы. Ошонун негизинде бүгүнкү күндө мамлекетибизге азыр Кудайга шүгүр жакшы. Соц тармактагы негизсиз каралоолор деп калбадыкпы? Эмне үчүн ошол соц тармактагы жазылып, айтылып жаткан маалыматтарга, айын кептерге ошонун баарына Камчыбек Кыдыршаевичтин үн катпай жатышына сиз анын тарапташы пикирлешсиз. Сиздин оюңуз кандай? Эмне үчүн үн катпай жатат? Эми мындай да. Эми ар бир баягы чыгып бирөө айтса эле ал киши ошондой болуп калбайт. Биринчиден, экинчиден ал кишинин 5 жылда жана башында айтып өткөн эл үчүн, жер үчүн жасап кеткен эмгегин эл көрүп турат да. Ал чыгып аларга жооп бербесе деле эл өзү жооп берип коет аларгачы. Анан эми мен жеке менин оюм, эми ал 5-6 кишиге чыгып алып эле ал киши жооп бербейт го дейм да. Ага негиз деле жок. Ага эл өзү эле жооп берип коет. Ошол коомчулук өзү жооп берип атат бүгүнкү күндөчү. Алар ойлошу мүмкүн, биз кыйратып атабыз, биз жамандап койсок эл мынтип калды. Жок, эртең ар бир айтылган сөзгө, делген сөзгө сөзсүз түрдө укуктук баа бериле турган күн келет, учур келет. Ошондо жооп берип калбаш керек да. Ошон үчүн ар бир сөздө баягы кыргызда жакшы сөз бар го, сөздөп эле сүйлөй бербеш керек. Ар бир сөзгө маани бериш керек, иликтеш керек, изилдеш керек.
барып эле баягы көчөдө тигин тартып бул мунуку экен тигиники экен деген каралоолорду деле көрдүк го. Мисалы ошол эле жанагы Томимол боюнча чыгып айтышты ошол активисттер. Бул Ташиевке караштуу экен, Ташиевдин аялынын туугандары экен деп. Бирок бир жеке ишкер барып эле айтты го, бул меники, мен өткөрүп алгам, мен сатып алгам мамлекеттен, акчаны мамлекетке төккөм деди. Ушинтип эле чыгып айтып атышат да. Өздөрү уят болуп атышат. Анан ошонун ар бирине чыгып Камчыбек Ташиевдин жооп бериши билбейм, менимче туура эмес да, туура эмес эле нерсе. Эми аларга теңелбейт менимче.